Кыргыз милициясынын түптөлгөнүнө быйыл 93 жыл болду. Булар алта жетишкен ийгиликтер менен катар кетирилген кемчиликтер көп. Айрыкча Акаев, Бакиев торунда митингдер милициянын кадырын биротоло төмөндөттү. Анткени өз укугун коргоп чыккан жарандарга орган кызматкерлери күч колдонуп, ок чыгарган учурлар кездешти. Бирок 2005-2010 жылдары элдик төңкөрүштөрдө эл милицияларды уру тепкиге алып, аёосуз кадамдарга барышкан. Мындан улам эл менен милициянын ортосунда ажырым пайда болгон. Бул кырдаалдын таасири ушул күнгө чейин созулуп, толук кандуу ишеним пайда болбой келет. Буга байланыштуу 2010 жылы келген бийлик күч түзүмүндө олуттуу реформа жасайбыз деген менен ал азыркыга чейин аягына чыга элек. Комплекс түрдө реформа болбоюнча бир эле органдарда чоң реформа жасап, аны сапаттуу кылыш өтө кыйын. Экинчиден, бүгүнкү күндө ошол сапаттуу, так акыйкаттуу, адилеттүүлүк иштеш үчүн албетте маданияттуулук, жогорку деңгээлдеги адистүүлүк и андан тышкары ушул биздин ички орган кызматкерлери дайыма бир семьянын кланына же бир партияга же болбосо бир адамдын мындай үй бүлөсүн иштебей эл үчүн элдин мындай чатканда болуп аткан бүгүнкү күндөгү күнгөй үчүн жана мыйзам үчүн иштесе мунун сапаты жагынан дагы саны жагынан дагы элдин мындай чат ыраазычы жагынан дагы көп үлүштөрдү пайда кылат. Министрликтин коомдук кеңеши жүргүзгөн реформалар өз жемишин берди деп эсептешет. Анткени бул ведомстводо бир топ кыскартуулар, өзгөрүүлөр орун алган, 12 башкармалык кыскарып, 6 кызмат түзүлгөн. Ал эми акыркы 3 жылда кызматкерлерге 495 баатирден ачкычы тапшырылса, быйылкы жылы 360 баатир курулуп жатат. Быйыл 2017 жылы өзүңөр билен продовольственный паек деген бар, бир күндүк паек да, ошол 34 сом болчу да. Быйыл 70 сом болуп көтөрүлдү да. Бул аябай мен ойлойм жакшы. Учурда милиция өз милдетин жоопкерчиликтүү аткарып жатат. Маянанын аздыгына, социалдык абалынын начардыгына карабай, күнү түнү эл кызматында. Ошондуктан милициянын аброюн көтөрүү үчүн мамлекет айрым мыйзамдык ченемдерди өзгөртүүсү керек. Жалпы элге бирдей чоң бир жакшы закон кабылдаш керек. Күчтүү закон, что милициянын аброюн көтөрүү. Милиция ким үчүн? Милиция эл үчүн иштейт. Өз үчүн иштеген жок ал. Элдин тынчтыгын иштеп атат да. Өлкө аймагында үрөй учурган кылмыштуулук, жол кырсыктары көп катталып жатат. Булардын алдын алып, бетин ачууда милициянын ролу чоң. Мындан улам жетекчилик ишинде ийгилик жараткандарды президенттин, өкмөттүн сыйлыктары менен сыйлады. Республика боюнча жол кылмыштарынын бетин ачуудагы ушул жаңы өзгөртүүлөрдүн натыйжасында жаңы техника, жаңы жабдуулардын келип жатканы, бизге азыр милиция кызматындагы кызматкерлерге үйлөр салып берип атканын баары натыйжасы бул Кыргызстандагы кылмыштуулук менен күрөшүүдөгү үзүлүү эмгектердин натыйжасы деп айтсам. Жыл сайын өлкөдө 1-ноябрь милициянын майрамы катары белгиленет. Буга карата бардык аймактарда майрамдык иш-чаралар өткөрүлөт. Кыргыз милициясы 1924 жылы түзүлгөн. Ошондон бери күч түзүмү коомдук тартипти сактап, кылмыштуулук менен күрөшүп келет. Гүлзара Бакаева, Рустам Малымбаев, Ынтымак, Бишкек шаары.